Урматтуу замандаштар, мына, Кудай буюрса, эртең ушул 5 жылдык мөөнөткө шайлануучу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын тагдыры чечилгени калды. Албетте, биз мына ушул жооптуу күндө ар бирибиз мамлекеттин патриоту катары, элибиздин, журтубуздун патриоту катары, мекенчил инсан катары ар бирибиз ушуга кайдыгер карабай, шайлоодо өзүбүздүн көкүрөгүбүзгө жакын, мамлекетибиздин жүгүн көтөрө ала турган эр азаматтарды, кыздарыбызды шайлап алуу ар бирибиздин милдетибиз деп эсептейм. Эң негизгиси, мамлекетибизде ынтымакчылык, биримдик, оомат болмоюнча эли журтубуздун сайда санагаларын биз унутпашыбыз керек. Ошон үчүн кандай учур, кандай мезгил болбосун, биз мамлекетибиздин кызыкчылыгын коргоо, мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүнө бир тамчыдан болсо да ар бирибиз салым кошуу ар бирибиздин ыйык парзыбыз, милдетибиз. Аламан байгеге кошулган депутаттыкка талапкерлердин баардыгына ийгилик, оомат каалайм. Бул аламанда жеңилгени жеңгенине тан берип, жеңилгени жеңгенин сүрөп, жеңгени жеңилгенин басмырлабай, бири бири менен өбөк жүрөк болуп, Кыргызстаныбызды өстүрүп өнүктүрүү баардыгыбыздын милдетибиз экендигин унутпай жүрсөк. Баардыгыңыздарга жакшылык тилейм. Жакшылык күндөрүбүз көп болсун, мамлекетибизде оомат, ийгилик болсун.